Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам күндөрдүн биринде келип, акабызга окшогон бирөө менен мындай көрүштү эле. Көрүшсө, сахабанын колу мозоль болуп кетиптир, мына иштеген кол да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Хазигил юхиббуллаху ва расулух", мына колду, мына мозоль болгондо, бул колду Аллах жана пайгамбар сүйөт деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Мобу колду иншаллах дозок кармабайт" деди. Бул эмне, кай кол экен? Иштеген кол. Ошондон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Иза амила ахадукум амалан, инналлаха юхиббу иза амала ахадукум амалан ан ютқина". Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Силердин бирөөңөр бир иш кылсаңар, Аллах таала сүйөт", дейт. Кандай ишти? Ан ютқина, кылган ишиңизди кемтиксиз, так, точно аткарган. Биз кээде, тилекке каршы, ишибизди чала пала кылып коюп, биягы өзбекче болуп калды, биягы кыргызча болуп калды дейбиз. Ал туура эмес. Динибизде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Инналлаха юхиббу иза амила ахадукум амалан ан ютқина", силердин бирөөңөр бир амал иш кылсаңар, ишиңерди эч кемтиксиз, 4 на 4, 100 на 100% жакшы кылганды ким сүйөт экен? Аллах сүйөт. Ошондо пайгамбар бул хадис убагысында: "Силердин бирөөңөр мал сойсо, — дейт, — бычагын курчутуп, анан сойсун", — дейт.